Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, туугандар. Жалал Абад жашасында жүрөм. Булат Нурлан деген акебиздин аты. Өзү түбү Базар Коргондон келген. О Жумабай деген аксакал акебиз чыгарган муну биринчи. Атты тааныштырайлы. Ат буюрса, жаштыгынан сиздин колуңузда. Кулунунан, 6 айлык кулунунан колумда. Анда ушуну тааныштырайлы. Бул сиз дагы илгертен күчтүү линияга басым жасап, линиясы бар аттарды кармап келген экенсиз. Кудайга шүгүр. Бунун дагы линиясы Сүркоюнга барат дедиңиз, э? Бул эми Ачыда Айталы деген бай бар. Ошонун көк аты, өзү ушу 510дон кеткен. Ушул айылдан кеткен. 510дон Садир деген менин бажа болуп кетет эле. Ошо Садирден, бажадан Айталы ака алып, Айталы ака чаап, үйүргө коюп, бизге 17 жашында келди окшойт чабанда. Охо, Айталы аканын ошол көк аты. Анан бизде бул жерде Нурсултан деген менин аяш уулум коюп, ошонун биринчи кулуну. Биринчи кулуну. Эки эркек түшкөндө, эки эркек түшкөн. Бунун энеси Дакан, атасы ушу Айталы акадагы көк сүркоюндун уругунан. Эки тараптуу линиясы бар экен да. Линиясы бар. Жакшы. Анан Нурсултан бир жыл койгондон кийин Ачыдагы Калберди алып кетти. Калберди раматылык өтүп кетти эми. Калбердин балдары койду үйүргө. Эми кандай кулун түштү экен, эми мен көрбөдүм, эми чынын айтыш керек. Ат карыды. Ат карып, азыр кимде экенин билбейм атты. Демек, түбү Айтал акадан келген ат. Айтал акадан келген. Айтал ака бирок бизден Баймундуздан алып кеткен. Жок, 510дон алып 510дон. кеткен. 510дон алып кеткен. Жакшы, мына далил дагы так болду мына. Сүркоюн ал чыгарганда Жалал Абадка Ынтымакка келген, бир жаш балага келген. Кийин ал дагы сатылат дегенден аны да келип тарткам. Жакшы. Кылымбек, бул кандай болуп атат аттын результаттары? Улакка чаап атасыңбы? Ака, колум бошобой, айттым го сизге, ушундай ушундай иштер болуп, атты жакшы суута албай, өзү торпок үчөөнү эле бардым. Үчөөнөн экөөндө суу элек болчу, анан кичине сууп калганда мына Тайгарада өзүм чаап, бир салып көрөйүн деп. Анан бир кой 5000 дегенде улак ашып, жалыма түшкөндө баягы жер ылай болчу экен, тизесине чейин, тизесине чейин. Ошол жерден ат тескери туруп калып, ат батым менен жыгылдым. Мына. Ат жакшы барат экен. Ат жакшы барат, э? Жол салдым. Кака улактарган бир беш алты жол түштүм. Бирок салбай аттың, а? Улакты ашырып качырып үйрөтүп коюп атам. Мына бул жак Кылымбек. Бул чыкканда, Кылымбек, сен алган экенсиң да, биринчи кардар болуп, а? Биринчи чыгарым эми, мен баргам жарым саат болгон чыкканына. Бул 400 000 деп чыгып, 400 000ге сатылган ат, а? 395 000гө. 395. 395 000, почти 400 000ге алдым да. Жол кире, пул кирesi менен нарак берак 400 болгон да. Анан, Кылымбек, бунун артынан көп адамдар келди окшойт сага, э? Аркасынан ошол маалда көбү чуркап, эме кылып, чалып, эме кылып жүрүштү экен. Сат деп. Атты сатам деген ой жок эле. Москвадан жаңы келген болчумун. Алып өзүм чабайын деп. Анан кайра азыр Москвага кетип атам экен. Караганга эч ким жок. Ал баладан кийин сизге келген Нурлан ака, э? Түбү Базар Коргондун аты. Бул келгенден бери кандай болуп атат, Нурлан ака? Ийгиликтер, сиз улакка чабып атасыз да буну. Бунун ийгилиги жакшы, мен алгандан бери только эле улакка чабылып атат. Ачкөлөрү түзүк эле, бирок чоң жандыкка таштай элек да. Ошо чоң жандык сайылган жерде алып атат да, бирокчу. Ошо жандан акчалай алып атат. Сизге Очкосу көп бирок. Сизге келгенден бери, мисалы, канча сорун таштаганы эсиңизде барбы, жокпу? Бар. Барбы? Канча мара кылды, ака? 5-6 мара кылды. 5-6 мара кылды. Чоң чоң жыйындарда деле ашып атат. Ана. Ошолор менен кошосуң го. Ооба, болсо. Кызгын сен жактагы улак деле өтө чоң болгон, сен тарткансың, билесиңби? Ошонун биринчи күнкүсүндө илешкен, чынык болгон. Эсеп кылбай койгон, билесиңби? Ачыда беле? Жок, Кызылдын күлдө, жайлоо. А, жайлоодо. Чоң. Эме, Базар Коргондун Кен Колдо экен. Кен Колдочу. Чоң улак болду го, ошол жерде эми илешкен биринчи күнкүсүндө. А, жакшы. Ака, бул сиздин колуңузда канча убакыттан бери болуп атат ошондо? Бир жыл болду да, былтыр ушундай малды алгам да. Жанагы баланын аты ким эле бул? Кылымбек. Кылымбек. Могу Ынтымактан болобу эле? Ооба. Өзү биринчи чыкканда ошо Кылымбек алып кеткен. Бул өзү 400 миң деп чыгып, 400 миңге сатылган да. Ошол бала алып келип, андан сизге өткөн. Аке, азыр жашы канча болду бунун? 3 асый, жазга 3 асый болот. 3 асый. Эми 3 асый болуп калды, жаз келди да. Мына. Үйүргө коюла элек. Коюла элек, ошо чалдагы куу казык бойдон турат да. Былтыр мен деле отко коюп да, муну көпкө койбодум да. Курукта. Курукта турат да бул жалла. Жакшы. Азыр деле негизи формасы жакшы экен, эти зор экен. Бирок мыногу улакка чабыла берип жышылган издери бар экен аттын. Көкүрөктөрү бүт көрүнүп турат. Сыйрылып калат экен, ооба, көкүрөктөрүн тартсаң. Азыр келсе, жакындан тартып көргөзөйүн дагы. Анан улактагы видеолорун кошуп өтөбүз, туугандар. Аттын кабагы, моюну, көкүрөгү, мына терилери сыйрылып, терилери кыркылып, төштөгү. Арка жактан буттары. Такала турган болуп калыптыр, а? Ооба. Нары бастырып, мындай бир жылуулатып койгун, оозун кагып койгун, алып кетип койбу? Вот жаныбар эми чынында келген, өзү формасы бар жогу. Ооздору элпек экен, а, Нурлан ака? Элпек. Улакка чабыла берген аттын оозу калат экен. Нурлан ака, колго кандай болуп атат? Колго жоош эле карагангачы, бирок анан мындай чоочун адамга кошкуруп кошкуруп баары бир неме, баягы корстугу бар. Жат адамды билет деңиз, э? Адамды билет. Мына буту колу таза экен, ден соолугу көрүнүп турат. Жеп ичиши баары жакшыбы? Жеп ичкенине жооп берем, жакшы. Өзү жакшы эле пулга келген деңиз бул. Жакшы пулга келген. Азыр канча деп чыгарасыз? 550 деп чыгарам да. 550 миң. Мына. Туугандар. Эми бул ишеничтүү, уже такшалып деле калгандыр улак, а? Ооба. Улактарын коебуз азыр. Өлчөп. Анан алам деген адам улакка салып көрүп алам десе, эми азыр орозодо улак жок. Эми ал жагын келишесиз, э? Ооба. Мактармаган адам карап көргө билсе эле. Ооба, келип минип көрүп, текшерип билет. Мына мен ошол баштапкы видеолорунан баштап мындай кыска кыска коюп өтөм адамдарга түшүнүктүү болуш үчүн. Нурлан ака, телефон номерди айтың. 78 миң. 25 56 57. WhatsApp барбы? Ушу, ооба, бир эле номер. Бир эле номер. Ушул номерлерге байланышасыңар, туугандар. Аттын болгон кандай болсо, баарына жооп берет силердин сурооңорго. Аттын боюн айтпадык, а? Канча чыгат бою, ака? Өлчөдүм, 1.65, 1.60 менен 55тин ортосунда ат. 55тен өйдө да. 55 плюс, 60ка чейин, туугандар. Ушундай ат. Мына. Чатаягын көрүп атасыңар. Бастыра бер, бастыра бер. Өттө кенен. Квадрат атты өзү. Биз коштошобуз, туугандар. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух. Бир кагып койгун дагы.